Sooronbay Жээнбеков өлкөдө аш тойго уруксат берилбесе да көп киши чакырып массалык иш-чара өткөргөн атка минерлер да болуп жатканын белгилеп, муну жалпы кыргыз элине кылынып жаткан кыянаттык деп баалады. Жогорку кеңештин депутаттары, анын ичинде вице-спикер Аида Касымалиева өкмөттүн талаптарын тыңдабай той-топурда жүргөнү айкын болсо да, билмексенге салып жыйында отурду. Атка минерлер массалык иш-чараларды, тойлорду өткөрө башташты. Бул улуттун саламаттыгына жана коопсуздугуна жасалган кыянатчылык. Март айынан бери уйку көрбөй эмгектенип жаткан дарыгерлерибиздин, тартип сакчыларынын, башка тийиштүү кызматкерлерибиздин күнүтүн дебей кылган мээнетине жасалган кыянатчылык. Мамлекет башчысынын айтымында массалык той-топурлар өтүп жаткандыктан илдеттин ырбап кетишине себеп болууда. Өкмөт мындай той өткөргөндөргө катуу чара көрүш экендигин баса белгиледи. Мисал алсак, мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабанов 200-дөй чиновникти чакырып иш-чара өткөргөнү, вице-спикер Аида Касымалиева тойдо сайрандап жүрсө да эч кандай чара көрүлбөгөнү коомчулукка белгилүү. Акыркы убакыттарда дал ушул массалык иш-чаралардан инфекция жугандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб, жергиликтүү бийлик мындай жосунсуз жоруктарды көрмөксө уңгасан болгонго акыңар жок. Тиешелүү талаптарды сактабагандардын баарына мыйзамдуу чаралар көрүлүшү керек. Республикалык штаб абалдын оорлошуп бараткандыгы себепке болгон мындай тойлорго расмий түрдө тыюу салуу чарасын карап чыгууга мезгил жетти. Жарандык коомдун өкүлдөрү да президенттин той-топур өткөрбөө тууралуу айтканын кубатташат. Коомго көзү көрүнгөн адамдардын аш тойлордо жүргөнү коомчулукту терс көрүнүшкө үндөйт деген пикирди карманышат. Элге үлгү болчу адамдар бардык жактан үлгү болуш керек да. Мына өзгөчө кырдаал болуп атканда ошентип 100-200 киши чогултуп ар кандай иш-чараларды өткөрүү менимче туура эмес деп эсептейм да. Тескерисинче ошолор биринчи катарда болуп ушу элге үлгү көрсөтүш керек да. Мына мындай айтылганга болбойт деп. Эми 50 адамдан ашыкча топтолмой жок деп эрежени бизге штаб жарыялаган. Жана коомдук жайларда маска кийгиле деди. Андан көп өтпөй 200 кишидей чогулуп Куран окутуу болду. Бир чоң саясатчынын барып Куран окутуу өткөзүп ошол ресторан да эрежени бузду. Ал жерге барган жалаң депутаттар, министрлер, өкмөт мүчөлөрү баса айта кетейин, ошол жерге да Абылгазиев барган экен. Карапайым эл мыйзамдын чегинен чыкпай талаптарды аткарыш үчүн өкмөт өкүлдөрү, саясатчылар жана эл өкүлдөрү өздөрү үлгү болушу шарт дешет. Эми чоңдорго эмне деп айтат? Чоңдорго эч сөз да жок экен. Аларга эч кандай мыйзам да жок экен. Ар ким өзүн каалаган жасай берген чоңдор чоңдугун салып. А карапайым эл эмне кылабыз? Жумуштан чыгабыз. Мисалы мен жумуштан чыктым. Барата мектеп үйгө жетишим керек. Өкмөттүн адамдарын көрүп атасыңар, маска кийгиле деп коюп, өзлөрү той топурда без маска жүрөт. 53'ten ашпасын деп коюп, 200'ден чакырып той берип, Куран окутуп атышат. А биз карапайым элдер көчөдө маскасы жок кирсек эле штраф болуп калат. Той береби, эмне кылат алардын өзлөрүнүн эмеси. Элди ойлобойт мисалы. Мисалы эл азыр той бермек турсун, бүгүнкү күнүмдүк нан акчабыз жок. Биздин чоңдор штраф эмес, билбейм, жооп деле бербейт болуш керек, биз ишенбей деле калдык. Кайра келген күн помоштарды өздөрү чөнтөгүнө салып алып атса. Көп элдер ушундай нааразычылык болуп атат. Эске салсак, 7-чи канал бир канча ирет атка минерлер той өткөрүп келүүдө, буга карата чаралар көрүлүшү керек деп чагылдырып келген. Карантиндик эрежелерди атка минерлер баш болуп кулактан чыгарып жатып, эми мынтип президенттин администрациясынын 17 кызматкеринен, өкмөттүн 26 кызматкеринен, жогорку кеңештин 4 депутатынан илдет аныкталды. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек.